Assalamu alaikum dostlar. Biz kaygadan суроо жооп кылып жүрөбүз. Мунусунда бизден суроо мекендештерден өз мекендештердин ой пикирлерин угалы деп чечтик. Байке, сиздин атыңыз ким? Алибек. Алибек байке. Алибек байке, сиздин жаман жана жакшы жактарыңызды жашыңыздан бери эң жакшы билген адам ким? Эң жакшы билген ата-эне. Ата-энеңиз. Кимиси көбүрөөк билет? Апаңызбы же атаңызбы? Атам менен көбүрөөк билишем. Атаңыз билет, Касымбек байке, биз сизге суроолорду беребиз, анан сиздин пикириңизди угабыз да бизче. Эгерде сиздин берген жоопторуңуз жакшы болсо, сизге белектер бар. Биринчи суроо, сиздин жаман жана жакшы жактарыңызды эң көп жашыңыздан бери билген адам ким? Ата-энем, өзүм чоң энем. Ата-энеңиз, чоң энеңиз. Ошолордун арасынан эң жакшы билген барбы сизде? Эң жакшы билген ушу чоң энем да. Чоң энеңиз, Жакшы жана жаман жактарым бул апам го дейм. Апаңыз билет, бүт нерсеңизди. Жакшы жаман бир эле подружка. Бир эле подружкаңыз. Ата-эне. Ата-эне. Ата-энеңиздин балким бирөөсү сизди эң жакшы биле турган бардыр. Акам. Акаңызбы эң жакшы билет сизди? Бир тууганым да. Бир тууганыңыз. Бирөө, атаңыздын телефон номерин жатка билесизби? Жатка, ооба. Билесиз? Ошону айтып бериңизчи. 996 менен 777 63 20 49. Азаматсыз? Жок азыр. Билбейсизби? Билем. Айтып бериңизчи. 0703 88 33 30. Азаматсыз байке? Азыр алмаштыр жакында, жакка билбейм. Алмаштырды билбейсиз? Билбейсиз? Жок. Билбейсиз? Сахнат этилген эми телефон алмашып кете берет да. Экинчи суроо, мусулмандарга намаз окуу сөзсүзбү же намаз окубай деле жүрө берсе болобу, мисалы? Окуш керек намазды. Парыз да ал нерсе. Парыз, Жогортон келген бизге бул нерсе буйрук да, бул Аллах Тааланын өкүмү бул бизге. Аны сөзсүз окушубуз керек бардык. Окубай жүрө бергенге болбойт. Жок. Эми окуш керек да бул нерсени. Окубай жүргөнгө болот деген эмес, бирок болбойт да бул. Окубай жүргөнгө болбойт. Ооба. Сөзсүз окуш керек, парыз 5 убакыт намаз. 5 убак окуш керек, Сиз өзүңүз окуйсузбу намаз? Азыр бул жакта Кыргызстанда окуйт. Экинчи суроо, мусулмандарга намаз окуу сөзсүзбү же намаз окубай деле жүрө берсе болобу? Бул негизи Сиздин оюңуз. парыз намаз окуш. Парыз да о. Намаз окуу парыз, Өзүңүз окуйсузбу намаз? Өзүм жума намазга барам. Сөзсүз. Сөзсүз окуш керек, парыз. Факт. Өзүңүз намаз окуйсузбу? Окуйсуз? Сөзсүз. Сөзсүз окуш керек. Ооба. Өзүңүз окуйсузбу намаз? Ооба. Окуйсуз, Канча маал окуйсуз? Бир маал окуйм. Бир маал, жакшы. Негизи сөзсүз окуш керек. Сөзсүз окуш керек, Ооба, сөзсүз окуш керек. Сиз өзүңүз окуйсузбу намаз? Тилекке каршы жок. Окуй элексиз, Үчүнчү суроо, 9 жерде 8 канча? 9 жерде 8 72. 72. 9 жерде 8 60 62. 62? Жакшылап ойлонуп көрүңүз. 8 80. 80. Демек жобу 80 болду, 9 жерде 8 81. 80. 81. 81би? Же 95би? 80. Билбейсиз. 9 жерде 8 71 деме да. Ой, 81 деме го дейм. 81 деме. Варианттар бар. 95, 85, 67. 67. 67, 9 жерде 8, 67. Мындай бир эле койду. Варианттар бар же 72, 85, 96. 72. 72. 72. Акыркы жооп 72. 8 жерде 9. Сезер 60, 61. 61. Бул кандай? Жок, мындай суроо болбойт деп айттыңар эле го. Жок, эми ар кандай суроо болот да. Ой, болот деп айттыңар эле. Эми логически. 9 жерде 8 канча? Жок, билем негизи. Айтпайсызбы? Есептеп алайынчы. Көңүл
9 жерде 8 ошондо 72. 72. Азамат байке тура болду жообуңуз.